Сулуулук дүйнөнү сактап турат. Биз, айымдар, сулуу болуш үчүн башыбыздан ар кандай курмандыктарды өткөрүп келет эмеспизби? Биз буга чейин ар кандай сулуулук жөнүндө кеңештерди интернет булактарынан алып келген болсок, бүгүндөн баштап дермокосметолог Айнура Сагынбаеванын Кыргызстанда кыргыз тилиндеги эң алгачкы китеби жарык көрдү. Кыргызстанда алгачкылардан болуп сулуулук жана тери оорулары боюнча кеңештерди камтыган «Сулуулук сырлары» китеби тууралуу маалымат жыйыны болду. Китепке түрткү болгон менин кардарларым десем болот да, жөнөкөй айымдар, мага приемго келген менин пациенттерим. Анткени ушунчалык жетишпейт экен маалымат косметологияда, өзүнө кам көрүү боюнча. Ушунчалык, кандай айтсам, аялдар ушунчалык суусайт экен да маалыматкачы. Буга чейин дермокосметология боюнча кыргыз тилинде гезит, журналдарга гана басылып келген. Алардын көбү такталбаган маалыматтар. Акыркы 5 жылдын ичинде кыргыз китеп дүйнөсүндө алда канча өнүгүүлөр бар, алда канча мындай алдыга кадам таштадык деп айтсак да болот. Бирок могу, мисалы, именно косметология тармагында, мисалы, айтылган сөз бар да: эң ийгиликке жетүүдөгү эң оор кадам бул алгачкы кадам дейт да. А косметология тармагында бул алгачкы китеп. Жаңы жарык көргөн «Сулуулук сырлары» китебинде врач, дерматолог, косметологдор өздөрү кепилдик менен гана жазылган маалыматтар экендиги айтылды.